Акаев Жанарбек Кубанычевичке берилет. Чоң рахмат, урматтуу Нурбек Өмүрбекович. Урматтуу Алмаз Акынжанович, мен сизге мына саламаттыгы кыл учунда турган миңдеген адамдардын кайрылуусун жеткирип коеюн. Акылбек Үсөнбекович менен кеңешип, ушул маселелерди, эки маселени абдан олуттуу тез арада чечип бересиздер деп үмүттөнөм. Мына урматтуу депутаттар, силер да көрүп атсаңар керек, ушу кыш шилдеде Жогорку Кеңештин имаратынын алдында күндө жанагы гемодиализге муктаж адамдардын дарылануусу үчүн акча каражатын сурап, күн сайын митингге чыгып атышат. Ондогон адамдарыбыз ушул жерде депутаттар менен жолугушуп, ушул кичине каражат бөлдүрүп береби экен деген үмүт менен жүрүшөт. Ошолордун үнүн жеткирип коеюн деп жатам. Мына Фомс мамлекеттик жеке өнөктөштүк келишиминин негизинде Фрезениус деген компания менен 2017 жылы келишим түзгөн экен. Аталган компанияга таандык гемодиализ борборлоруна бир бейтаптын дарылануу процедурасы үчүн мамлекет тарабынан 6800 сом бөлүнөт, ал эми башка жеке менчик борборлорго 4700дөн мамлекет төлөп берет. Ошо 300дөй жаран азыр Фрезениуска барып канын тазалатса, 2000дей жаран башка борборлордун кызматын пайдаланышат. Эми ошол убактагы курс менен алганда 4700 сомдон бөлүнчү. Бирок азыр мына бейтаптарга бериле турган дары-дармектердин сатып алганга 4700 сом жетишсиз болуп атат. Ошону дагы ар бир бейтапка 2100 сомдон кошуп 6800 сом болгондо ошол дарыланууга кенен жетмек деп атат. Урматтуу Алмаз Акынжанов, ушул өнөкөт бөйрөк оорусу менен жабыркагандар билесиз өзүңүз, мына бир жумада 3 жолу канын тазалатып туруш керек. 2000дей жарандын кайрылуусу. Ошону мына азыр бир жумалык чыгымын эсептеп чыкса 40 миллион сом болот экен. Менимче өкмөт ага каражат табат деп ишенем. Экинчи маселе, мына жогоруда депутаттар да айтып өттү, ушул сыяктуу эле бөйрөгүн алмаштырган жарандарга мамлекет тарабынан бериле турган дары-дармек берилбей калганына 7 айдан ашты. Жарандарыбыз ушу ар кимиси өзүнүн каражатынан чет өлкөдөн заказ берип сатып алып атышат азыр. Абдан кыйналышты. Алардын саны дагы 607 киши. Мына булар эмне үчүн өздөрүнүн жанынан сатып алып, жанагы чет өлкөлөрдөн заказ берип атышат, анткени бөйрөгүн алмаштырган жарандарыбыз иче турган дары-дармектердин бардыгы Кыргызстандын аймагында жок. Мына 2020 жылы улуттук госпиталь тендер жарыялап, бирок ошо женерик дарыларды саткан орусиялык Медсервис деген компания тендерди утуп алган экен, бирок дарылар сапатсыз чыгып, мына кийин кайра Unihелт деген компания уткан, ошолордун айынан мына азыр ушул тендердин айынан 7 айдан бери жанагы бөйрөгүн трансплантация кылдырган жарандар дары-дармекке жетпей атат. Болгону 78 миллион сом экен. 600 адам азыр күн сайын ушу өздөрүнүн каражаты менен дары сатып алып атат. Ушуну тез арада чечиш керек, Алмаз Акынжанович. 78 миллион сом эми өкмөт үчүн менимче чоң каражат эмес. Рахмат.